эгемендүү болгонубузга кийинки жыл 30 жыл толот. Биз 15 союздук мамлекет таркагандан кийин көп проблемалуу маселелер менен мына өзүнчө мамлекет болдук. Ошонун ичинде эң оор маселе чек ара маселеси. Өзбекстан менен 85% кол койдук. Азыр активдүү иште жүрүп атат. 10% бүттү азыр, 5% калды талаш жерлер. Азыр иштеп атабыз. Иштеп, эки жактан иштеп атабыз. Тезирээк бүтүрөлү деп, эки жактан кызыктарыбыз мына кетип атат. Тажикстан боюнча 2 жыл токтоп калган 16-17 жылдары. Чек ара боюнча жылган эмес, токтоп калган, эч нерсе болбой. Да сүйлөштө болгон эмес. Мына 18 жыл баштадык, мен чындыгында жолуктум. Жолуккан жерде урматтуу Тажикстан президенти Эмомали Шарипович менен мына сүйлөшүп атабыз. Ал деле каалап атат. Бирок оор жылып атат. Эми эки мамлекеттен бир ойго келмейинче бул чек ара кыйын экен да. Мына мен айтып атам, биз даярбыз деп. Биз даярбыз. Мына мен чек ара менен иштеп атам, балдар менен жолугуп атам. Кайыр кандай чечиш керек, эл менен сүйлөштү бүтүргөнгө биз даярбыз. Алар да айтып атабыз, биз даярбыз деп. Бирок кээде кызыкканды калтырып атабыз да. Мына 29 жыл болду. Бүтө элек да Тажикстан менен. Мына мен бүтүрөйүн деп атам. Эми буга да убакыт керек экен да. Анан чек араны чечүүнүн 3 эле жолу бар мына туугандарым. Биринчиси, мына 29 жыл илең салаң болуп, мына эртең мүнөтүнөн көрөбүз деп коюп атып, мына чечилбей келди да. Мына менин мөөнөтүмө келди. Эми чечишим керек. Илең салаң болуп калтырганга болбойт буну. Мындай кетсе Кудай сактасын. Мына бир жерде чек арада бир чыгып атса, мен түнмө уктабайм мисалы. Өткөндө Аксайда болду, Көкташта болду, баягында Максатта болду. Түнмө уктаган жокмун. Ар жарым саат звонок, 15 звонок, ийнеде отурганда отурасың. Силер да ошондойсуңар да, чек арада отургандар. Кудай сактасын. Экинчиси, бул күч колдонуу жолу. Ким күчтүү салат? Кимин армиясы күчтүү болсо, даяр болсо, ошол жерди басып алат. Ал жерде бир гана армия калат, ошол жерлерде эки жактан тең. Элдин баары көчөт, кетет. Эгерде мына бир эле жерге, бир эле ошол айылга тийиш болсо мейли. Ал мамлекет менен калыш башалгандан кийин бүт чек ара боюнча башалат. Бүт чек ара. Тагысына 970 километрибизби? Бир эле жер болбойт. Баардык эл көчөт. А бул экономикага чоң зыян. Баардык үчүн турат аны. Электик агайын туугандар, силер чек арада жашап туруп, бул тынчтыктын баасын абдан жакшы билесиңер да. Бул жол бизге болбойт. Эч качан болбойт. Үчүнчү жол бул биз коңшулар менен макулда сүйлөшүү жолу, мыйзамдуу жолу, түбөлүктүү бүтүрө турган жол менен кетишибиз керек. Бул маселе абдан көп убакыт талап кылат, чыдамкайлык, сабырлык талап кылат. Ал тарапта, бул тараптага айткан маселени ортого коюп алып, эл менен сүйлөшүп, чече турган жолу бул. Мына азыр кандай болуп атат? Кээде Баткендеки эл чечпей эле, кээде булар колдоп атса, Бишкекте отуруп алып, Баткенди көрбөгөн, Баткенди келбеген адамды отуруп алып туруп ошол жерде кыйкырып, бакырып атышат. Ал чек араны ошол жердеки айылдагы эл, ошол жердеки эл, кийин балдарда ошол жерди мураска калтыра турган эл чечиш керек. Чек араны бул бир эле армия, бул чек арасы эле кармап тура албайт. А жерде эл болсо чек ара сакталат. Ошон үчүн ошол жердеки элге чек араны сүйлөшүү менен чечип берсек, анан кийин ошондой маселенин баары чечилет. Ошондуктан урматтуу Баткен агайын туугандар, мага ишениңиздер. Мына бир нерсе болсо силерге келип тийип атат. Президент катары келип мага тийип атат. Мен жооптумун да. Эч элегенден баарына жооптумун. Ошон үчүн бул маселени баягы Бишкекте отуруп алып, жылы квартирада WhatsApp менен, анан кийин Facebook'та отуруп алып, интернет аркылуу ар кандай чагымчылдык роликтер чыгарып атканда ишенбей, мына бизге жергиликтүү бийликке, ушул жердеки мына биздин чек арачылар бар, ушул жерде иштеп аткан, силер иштеп аткан жергиликтүү бийлик бар. Алар менен чогуу иштегиле. Биз шартты түзөбүз, сөз түзөбүз. Мына быйыл дагы шайлоо жылы билесиздер. Шайлоо жылында баардыгы чыгат. Асманда акын айды алып бербейт, калган баарын алып берет. Элге жагам деп туруп, баардык болгон нерсени баарын кошуп айтат, сүйлөйт, дейт. Бул эми саясат болуп келген болот. Ошон үчүн кызыккандык алдырбай, чек ара маселеси боюнча чогуу бар аракет кылалы. Иш алдыга кичине жылды. Сүйлөшүү болуп жатат азыр. Өткөндө сүйлөштүк, тынбай сүйлөштүм мен дагы. Маселенин баардыгы тең. Ошол жергиликтүү эл кимге тиешеси болсо,
ошол айылдак эл менен чек арадагы ошол жердеги туугандар менен сүйлөшүп анан чечилет. Силер менен сүйлөшпөйчө маселе чечилбейт. Ошон үчүн үмүтсүз бул шайтан иши дейт. Шайтанга алдырбай, акылдашып, сүйлөшүп, бул маселени сабырлык менен чечели.